салам атыңарбы. Мен атым Апал. Мен 18 жаштамын. Өзім Жалабат шаарында төрөлгөм. Чоң энемдин колунда 4 жыл өсүп, эгизим менен кичинекей жашымдан эле ырдап келчек. Бул проектте азыр өзүм келдим. Эгизим жок, өзүм ырдап жүрөм. Өзүмдүн чоң кыялым бул проект Голоско барып, утсамбы деген чоң кыялым бар. Бул проекттин келгенин себеби өзүмө толук ишенейин деп, өзүмдү ачайын деп келдим. Жана кыялыма алгачкы кадамды жасоого келдим. Здравствуйте. Здравствуйте. Саламатсыңар. Аты жөнүңүз? Менин атым Апал, 18 жаштамын. Ага, көп жылдан бери ырдайсызбы? Өзү кичинекей жашымдан бери ырдайм. Апал, кайсыл ырды ырдап бересиз бүгүн? Ариана Гранде, Almost Is Never Enough. Ариана Гранде, вау, ийгиликтер сизге. To play me role line. Maybe we just weren't right. That's a lie. That's a lie. And we can't deny it. As much as we want, back in time, our feelings will show. Айтсам, Ариана Гранден чармачылыгы менен көп тааныш эмес экенмин. Андыктан азыр кандай пикирге келеримди эле билбей атам, бирок негизи Апалдын курагы жашыраак экени билинип турат ырдап атканда. Тажрыйбанын аздыгы дагы билинип турат. Менчи бул ырда дагы кичине мындан да жакшыраак ырдаса болот окшойт деп ойлойм. Апал, эми баягы тажрыйбаңыз азыраак экен көрүнүп турат. Ошон үчүн баягы общий мнениянын бир ортодон ылдыйраак болуп калып атат менде, мисалы ошо сезимдер болуп атат да. Силерде кандай? Мага жакты. Мен мисалы бул жерде жаманын бир көргөн жокмун да. Подача голоса мисалы аябай жакшы болду. Кийингени, табити бар экен. Ырды туура тандады. Мен үчүн мага жакты. Я не знаю. Марин, у вас какое впечатление сложилось? Мне чего-то вот не хватает. Наверное, я скажу, что опыта, наверное, пения не хватает. Прям вот сильно не хватает. Скорее всего. И я бы вам порекомендовала не терять с нами связь, но я говорю нет. Спасибо. Силер жаман көрсөңүз, жаман көрүңүз. Мен жакшы көрүп ооба деп айтам. Чоң рахмат. Апал спела, мы здесь пообщались минут 5, да? Я уже не помню, какую песню она пела, какой у нее был голос. Мое слово нет. Спасибо. Я хочу все-таки дать Апал второй шанс. Хорошо, я вам говорю да, давайте мы посовещаемся, да? Вам нужно будет очень сильно постараться, чтобы выйти из второго этапа. А сейчас вам удачи и успехов. Спасибо большое.